Учурда дүйнө жүзүндө жапыз жана жарым жапыз бойлуу мөмөлүү бактар кеңири кулаш жайууда. Бирок бактардын бул түрү кыргыз жеринде анчейин кеңири тараган эмес. Элдин деле бул жөнүндө толук маалыматы жок. Мындан улам жапыз жана жарым жапыз бойлуу мөмөлүү бактардын пайдалуулугуна кызыгып көрдүк. Жапыз жана жарым жапыз бойлуу мөмөлүү бактардын катарына алма, алмурут, алча, кар өрүк, өрүк, шабдалы, кокон гиляс кирет. Жапыз жана жарым жапыз бойлуу мөмөлүү бактардын артыкчылыктары: көлөмү кичине болгондуктан аянтка көп көчөт отургузууга болот жана тез жетилип эрте түшүм берет. Бою жапыз болгондуктан кыркоо, даарылоо жемишин терүү оңой, ошондуктан негизги азык бутактарга эмес жемиштин калыптанышына жумшалат. Тамыры өтө терең кетпегендиктен жер семирткич жана сууну жакшы сиңирет. Ошондой эле жапыз жана жарым жапыз бойлуу мөмөлүү бактардын кемчиликтери да бар. Алсак, алардын өмүрү кыска келет. Тактап айтканда 20 жылга чейин мөмө берет. Бак кичинекей болгондуктан мөмөсүн көтөрө албай сынып кетиши мүмкүн. Тамыры өтө терең кетпегендиктен катуу суукта тоңуп калуу коркунучу бар. Ошондуктан кышкысын бактын төн жылуулап коюу ашыктык кылбайт. Көңүл буруп, бутап, тез-тезден суугарып жана жер семирткич менен азыктандырып туруу керек. Жапыз жана жарым жапыз бойлуу мөмөлүү бактардын бийиктиги 2,5-3 метрге чейин жетет. 2-3 жылдан тарта түшүм бере баштайт. Орточо түшүмдүүлүгү 30-40 тонна. Жапыз жана жарым жапыз бойлуу мөмөлүү бактардын көчөттөрү негизинен чет өлкөдөн алынып келинет. Көчөт отургузулуучу чуңкурдун тереңдигин 50 сантиметрге чейин касса болот. Эмба жердин составына караса, бул жерди биз эми өзүбүз алып келип жердин почвасын жасадык. Баягы биринчи астына кичине уйдун койдун богун аралаштырып, тооктун богун аралаштырып, анын үстүнө кичине кум таш аралашкан, андан кийин дагы топурак аралашып, жердин катмарын түздүк да өзүбүз. Бияка тамыры кыйыштырылган жерин көмүш керек да, мындай болгон жерин суу топурак кирбегидей кылып борпон кылып чыштап эле кадимки көчөт алма бак тиккендей эле оңой эле экен. Бул бат кабыл алат экен жерди. Негизи бир сезондо 8 жолу сугарылат экен. Аграрниктер айтып кеткендейчи, 8 жолу сугарылат экен. Бул эми биз мисалы декабрга чейин сугардык. Жайында тигилген көчөттөрдү декабрга чейин сугардык. Бул суу көп болсо жакшы, өзүнө эле жакшы экен. Көп ичет, жакшы мөмө берчү дей эле. Жакшы эметилсе, жакшы сугарылып, жердин минералдары, жакшы витаминдери көп болсо жерде болду. Мына ушинтип туруп эле анан тегерек четин суу токтоп тургандай кылып эле шамал кыйып кетпегидей, жер кургаганда эле уже отургуза берсе болот. Мына Ошто Баткенде уже көчөт отургузуу катуу башталды. Биздики го аяк жак кичине ысыгыраак экен климат, бизден эрте башталат экен. Чүйдө уже башталып атат. Кудай буюрса эми жалбыра калган көчөттү 2 жумада бир суугарып турган жетиштүү. Ал эми жай ортосунда фосфор, калий жер семирткичин берип койсо жакшы. Ошондой эле малдын, тооктун кыгы да пайдалуу. Көчөт отургузулган биринчи жылы бактын гүлүн күйүп салган оң. Анткени бактын бутактары жаш болуп сынып калышы мүмкүн. Серптерде айткандай, бул 90% берип атышат. Быйыл мөмө, быйыл алма бак тиксеңер, алмалардан алма жейсиңер депчи. 90% берип атышат да, быйыл гүлдөп, быйыл алма жейсиңер деп. Баягы айтып кеткендей эле 25-30 жыл жашашат булар. 20 анан 3-4 жылы уже булар масса бере баштайт. 25-30 килограммга чейин. Ошо өзгөчөлүк ошондон, анан 1 гектар жерге 3000 түп батат. Тигип алып алмабы же алмурутпу деп андай күтпөйбүз. Муну тиккен жылы эле мүмкүнчүлүктөр бар, тиккен жылы эле мөмө жегенге. Бул полукарликовый деп айтылат. Булардын түрлөрү эми айдаред, гала, редчив, голден, көп эле түрлөрү. Ошонун баарын түрүн алып келдик, уже тажрыйбадан өттү булар Кыргызстандын айма тоолуу жана түз аймактарында. Булар азыркы заманбаптын алмалары экен. Кыскасы айтканда булар вируска да туруштук берет экен, анча мынча ооруларга да туруштук берет экен. Баягы курт муртту да көп биздиги айтат го биздейлер, тиги башканын курту келди, тигинин курту келди деп. Жакшы экен азыркы заманбаптын алмасы экен да кыскасы. Кадимки алма бактары бир жылы жакшы түшүм берип, кийинки жылы эс алат. Ал эми жапыз жана жарым жапыз бойлуу мөмөлүү бактар эс албай түшүм бере берет. Эгер 1 гектарга 3000 даана түп алма отургузсак, ар бир түп 10 килограммдан түшүм берсе, 3000 түп алма 30 тонна түшүм берет. Килограммын 30 сомдон сатсак 900 000 сом болот. Ошондо кеткен чыгымды 2-3 жылда актаса болот.